Karabalta'da muraskeri bolbay kalan ayal mas bolup gelip enesinin üyün ürttödü. Anın kesepetinin enesi kolundan büyük alıp bölmedegi buyumlar emerikter ürttöngün. Ört çıkan üydö 84 yaştagı jana anın 44 yaştagı kızı jaşachu. Güölördün aytımında akıркы gündör alardın ortosunda üygө байланыштуу көп чыр-чатак чыгып турган. Алгач үйдү улгайган энеси кызына каттатып берген. Бирок кызынын жүрүм-турумуна нааразы болгон эне кайра ойлонуп сот аркылуу чечимин өзгөрткөн. Буга нааразы болгон кызы үйүнөн өрт чыгарган. Narın жаштары менен Борбордук Азия университетинде окуган чет элдик студенттер элдешип жаңжалга чекит коюлду. Элдешүүгө окуу жай жетекчилери, өкмөттүн нарындагы өкүлү Аманбай Кайыпов жана аксакалдар катышты. Эки тарап мындан ары пикир келишпестиктерге барууга жол берилбестигин убадалашты. Эскерте кетсек, 27 майда университеттин студенттери менен жергиликтүү жаштардын ортосунда спорттук мелдеш өтүп, андан кийин жаңжал чыккан. Кечээ жергиликтүү жаштар чет өлкөлүк студенттердин айрымдарын өз мекенине кетүүсүн талап кылып акцияга чыгышкан болчу. Талап койгон учурда университеттин мугалимдери дагы болушуп, алардын бири-бирине тизе бүгүп кечирим сурап жаткандыгы боюнча тасма интернетке тарап кеткен. Аида Салянованын соту 16 июнда өтө турган болду. Парламенттин Атамекен фракциясынын депутаты Аида Салянованга козголгон кылмыш ишти Бишкектин Ленин райондук соту 16 июнда кароону чечти. Саляновонун Азаттык радиосуна билдиргенине караганда, бүгүнкүгө пландалган соттук отурумдун башка күнгө которулушуна адвокаттын келбей калгандыгы себеп болгон. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Facebook социалдык тармагына улуттар аралык кастыкты козуткан билдирүү менен комментарий жазды деген кишилерди кармады. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Белгилей кетсек, УКМК ыкчам иликтөө иштеринин натыйжасында социалдык тармакта коомдогу тынчтыкты бузуп, улуттар аралык касташууну козуткан жана Ноокен районунун Масы айылында жаштардын катышуусундагы инцидент боюнча провокациялык пикир жазган колдонуучуларды аныктаган. Батыш Казакстан облусунун Орол шаарында сот 40 жаштагы жергиликтүү тургун Марат Муханбетовду намаз учурунда оомейиндеп катуу добуш чыгаргандыгы үчүн айыппулга жыкты. Сот Муханбетов мыйзамдуу диний жүрөлгөнү бузду деген бүтүм чыгарып 80 000 теңге, же болбосо 250 доллардан ашуун айыппул салды. Батыш Казакстан облусунун ички иштер департаменти тараткан маалыматка караганда, ал салафизм агымын жактайт. Муханбетов бул айыптоолорду четке какты. Ал майып ата-энесин багып жаткандыктан айыппул төлөөгө мүмкүнчүлүгү жетпей тургандыгын билдирди. Салафиттер оомин сөздүн ар бир тамгасына басым жасап, катуу добуш менен айтышат. Казакстандагы салттуу ислам өкүлдөрү ичинен же акырын үн чыгарышат. Кытайда бир үй бүлө бирит эрежеси киргизилди. Ага ылайык эми ар бир үй бүлө бирден көп эмес итти кармай алат. Мындан тышкары 40га жакын ит тукумун багууга тыюу салынды. Андыктан тургундар жаныбардын маалыматы боюнча каттоодон өтүшү керек. Бирден ашык итти баккан үй бүлө 300 долларга чейин айып төлөйт. Белгилей кетсек, Кытайда 100 миллионго жакын үй жаныбарлары кармалат. Борбордук шайлоо комиссиясы баннер даярдоо үчүн сынак жарыялап, ага 3 миллион 490 миң сом бөлдү. Мамлекеттик сатып алуулар порталы маалымдагандай, кыргыз жана орус тилдеринде ар кандай чендеги 7800 баннер даярдалат. Буга чейин методикалык колдонмолорду, тактап айтканда визит картасын, брошюра, плакат, конверт жана башка кагаз колдонмолорун басып чыгаруу үчүн 5 миллион 580 миң сомго тендер жарыяланган. Аламүдүн районунун Озерный айылында 2015 жылдын 10 июнунда дайынсыз жоголгон тургунду издөө иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары чыккан. Ошол эле күнү куткаруучулар тарабынан көлдөрдүн биринде адамдыкы же малдыкы экендиги белгисиз сөөктөр табылып, милиция кызматкерлерине экспертиза үчүн жөнөтүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Кадамжай райондук ооруканасына жергиликтүү 4 жашоочу ууланган белгилери менен жеткирилген. Дарыгерлердин кароосунан өткөн бейтаптардын абалы жакшы. Облустук санитардык көзөмөл борборунун директорунун орун басары билдиргендей, бейтаптар ооруканага кечээ жеткирилген. Алар Алга айылынын Адыр тилкесинде өскөн гиляс жегенден кийин өзүн жаман сезе башташкан. Дарыгерлердин билдирүүсү боюнча 23 май күнү аталган аймактагы гиляс бактары химиялык дары-дармектер менен дарылоодон өткөн болчу. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Ош ТВ телеканалы жооп бербейт.